Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 28 август 2025 жыл, Бишкек шаары. Ал каналды колдоп, баягыдай эле тырс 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 лайктардан басып көрүп туруңуздар. Кандай болуп жатат курс валют, чогуу көрмөкчүбүз, достор, туугандар. Анда эмесе кеттик. Лидер акча алмаштыруу жайынан баштасак, достор. Бул жерде доллар 87 сом 20 тыйын, мынакей. Көрүңүздөр, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1.08 тыйын. Бул обменкада дагы ошондой көрүнүш. Доллар 87 сом 20 тыйын, евро 101 сом, рубль 1.08 тыйын. Мен Ситиде доллар 87 сом 20 тыйын, евро 101 сом, рубль 1.08 тыйын экен. Бардыгы эле 1.08 тыйындан алып жатат, достор, туугандар. KG доллар 87 сом 20 тыйын, евро 101 сом, рубль 1.08 тыйын. Бакай банк, Бакай банкта бир АКШ доллары 87 сом 10 тыйын, 1 евро 101 сом, 1 рубль 1.07 жарым тыйын, казак теңгеси 0.15 тыйын, юань 11 сом 60 тыйын, дирхам 22 сом 80 тыйын. Бакай банк. КС акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 20 тыйын, евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1.077. Эң рубльди ушул жерде алып атыптыр ылдый. МКСте. Юань 12 сом 10 тыйын, дирхам 22 сом 70 тыйын, фунт 115 сом, достор. Айыл банк, Айыл банкта бир АКШ доллары 87 сом, евро 101 сом 10 тыйын, рубль 1.07 жарым тыйын. Айыл банк. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин.